Жалпы энелерди, эжелерди жана сиңдилерди бүгүнкү жадыраган жаз майрамдары менен куттуктап, назарыңыздарда өз ичине Алатоо аймагындагы урунтуу окуялар менен көрүнүштөрдү камтыган Нарын жаңылыктар маалымат программасы. Саламатсыздарбы? Мамлекет башчысы Садыр Жапаров бир колу менен бешикти, бир колу менен бүтүндөй ааламды терметкен аялзатына 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата өзүнүн каалоо тилектерин жолдоду. Бардан мурда энеге таазим жасалган ажобуздун куттуктоосунда мындай деп айтылат. Ак саамайлуу апалар жана ажарлуу эже карындаштар, асылзат айымдар, сиздерди аялдардын эл аралык күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Бул күн аялзаттын ажары менен адебинин, абийири менен ар намысынын, сырткы жамалы менен ички жан дүйнөсүнүн сулуулугунун символу. Эзелтен аялзатына өзгөчө мамиле жасап, мээримин төккөн, канатына калкалап, кастардай билген элдин урпактары катары биз сиздердин өлкөбүздүн өнүгүшүнө кошкон зор салымыздарды жана коомдогу ордуңуздарды ар дайым урматтап сыйлайбыз. Адамзаттын жашоо турмушундагы бардык окуялар аялзаты менен тыгыз байланыштуу. Мына ошондуктан тээ илгертен эле элибизде аялзаты үй бүлөлүк очоктун сакчысы катары терең сый урматка ээдер. Ага жараша кыргыз аялдары дагы ыйман менен адамдык касиетти бийик көкөлөтүп, абийири менен жамы журттун ар намысын сактап келген. Айымдардын саясатка, бизнеске, илимге жана башка тармактарга катышуусун ар тараптан колдоо жана өнүктүрүү зарыл. Өлкөбүздүн тарыхында аялдардын саясий ажырымды жоюуга, ар кандай социалдык топтордун тынчсыздануулардын аныктоого, саясат иштеп чыгууда консультациялык жана биргелешкен мамилени жайылтууга жөндөмдүүлүгүн көрсөтүп келет. Аялдардын демилгелери, ой пикир сунуштары баарыбызды шыктандырып, өлкөбүздүн алдыга карай кадам шилтесине чоң салым кошот деп терең ишенем. Мына ошондуктан 2030 жылга чейин аялдар лидерлигин колдоо боюнча Кыргыз Республикасынын мамлекеттик программасы жөнүндө жарлыкка кол койдум. Мындан тышкары аялдар, балдар жана үй бүлө маселелерин координациялоо президенттин ыйгарым укуктуу өкүлүнө жүктөлөт. Өлкөбүздөгү ар бир аялзаты таанышман эне, сүйүктүү жар, күйүмдүү карындаш, жароо кыргыз бакубат өмүр сүрсүн. Баарыңыздарга чың ден соолук, бакыт таалай жана ийгиликтерди каалайм. Жаз майрамыңыздар, март майрамыңыздар кут болсун. Ушундай эле каалоо тилеген Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев дагы билдирген: кадырлуу айымдар, сиздер бир үй бүлөнүн гана очогун жандырбастан мамлекетибиздеги туруктуулук менен биримдикти бекемдеп келесиздер. Кыйын учурларда эр азаматтардан кем калбай коом түшүгүн бирге көтөрүп, аруу тилек бийик максаттарыңыздар менен калкыбызды алдыга сүйрөйсүздөр. Мындан ары да эриш аркак элибизди өнүктүрүп, ийгиликтерди багындырыңыздар. Доорду өзгөртүп, тарыхтагы из калтырган айымдарыбыз арбый берсин. Ар бириңиздерге бекемден соолук, узак өмүр каалайм. Аялдык бактыңар бөксөрбөй, үйдүн куту болуп аман жүрүңүздөр деп айтылат куттуктоодо. Ал эми Кыргыз Республикасынын президентинин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Эргешов климаттык шартты кыйла катаал Теңиртоо жергесинде кабагым кашым дебестен өмүр кечирген теңиртоолук айымдардын кайратмандуулуктарына, эрктүүлүктөрүнө жана эрдиктерине таазим кылат. Жашоодо чоң түйшүктү мойнуна көтөрүп, өмүр улап, балдарды тарбиялап, түндүктүн түркүгө, коломтонун куту болгон аялзаты үй бүлөдө гана эмес, мамлекеттик жана коомдук иште да зор күчкө ээ. Кайсы тармакты албайлы айымдарыбыз өздөрүнүн ишке болгон бийик жоопкерчилиги, чыныгы кесипкөйлүгү менен коомубуздун өнүгүшүнө өз үлүштөрүн кошуп жатышат. Облусубузда жасалган жемиштүү иштерде, жетишилген ийгиликтерде ар бириңиздердин татыктуу салымыңыздар бар. Ажарыңар майрамдагыдай жаркырап, сүйүүңөр, мээримиңер эч качан бөксөрүлбөсүн, дейт Алтынбек Эргешов. Жашы 90 ашкан Гүлбүбө Баймырзаева кош майрамын белгилөдү. Ал дал ушул күнү жарык дүйнөгө келген. Андыктан анын үйү уул кыздарына, небере чөбөрөлөрүнө толуп, алардын кубанычтуу күлкүлөрү балкыган бакыттан жана ырыскы куттан кабар берет. Бийик тоолор арасындагы чакан айылды өмүр бою мекендеген эненин сүйүн үчүн биздин чыгармачылык топ дагы тең бөлүштү. Апа, бүгүнкү сиздин тоолоруңуз менен, майрамыңыз менен сизди куттуктайбыз, апа.
Badanız hormat siyin oruz ne bilensin apa. Beğeniz apa. Мына ушинтип чүрпөлөрүнүн куттуктоолоруна жетин албаган Гүлбүбү Баймырзаева Нарын районундагы Ташпашат айылынын тургуну 70 жылдан бери ушул жерди мекендеп ардактуу эс алууга узганга чейин чарбачылык жумуштардан башы чыкпады. Жай, күз мезгилдеринде чөп чабыкка кол кабыш кылса, кыш жазы коомдук мал четинде болду. Түйшүгүнүн көптүгүнө жараша убактысын татышына карабай үй бүлөсүн жөндө дайыма көңүл борборунда турду. 2 уул, 6 кызын аман эсен чоңойтуп учурда алар эл чарбасынын аркыл тармактарынын алдыклары тилекке каршы мунун баары жергиликтүү бийлик башчылардын көңүл сыртында калып, алгыча жогорку баатырынын намынан куржалак. Айтымында мындай жагымсыздыкка айрым мекемелердеги паракорлук жана бюрократиялык мамилелер себеп. Бири барса милицияга бар дейт, анан милицияга барсам бири болуп кал деп эшти иштеп аткан кыздар киришпей койду. Анан айлам жок, анан кирейин түшөйүн десем, жо бүгүн болбойт деп койдун кайдамын толтурса ошентип асаран. Кетти мен эртеси кайра кызым көз бардык. Ал кыз азыр Бишкекте элдет. Ал эле жол отпой койду, ал бакыр өкүрүп жакшылап айткан. Анан уу менен эмнеден кетип бир ара, эки тамадан деп эле койду. Кагаздарда караганда жок. Бирок Гүлбүбү апа кичүү келини Атыркул Аттокурованын жакында эле Баатырына аталышына жетин албай ушул сыйлык өзүнө ыйгарылгандай сыймыктанат. Үйдүн көкүрөк күчүгү Нурланы экөөнүн 7 балалуу экендигин жараткандын берген ырыскысы катары кабылдайт. Ал эми кайынэнесин мындай мээримдүүлүгүнө таазим эткен келини аны эч нерседен кем кылбай өзүнүн агы менен тең айланат. Пайдасы жакшы эле эме, жакшы эле болот. Балдарыбыз бар, жетип алабыз. Жакшы, Кудайга шүгүр. Өкмөттөн жакшы эле жардам берип атат. Ошо пенсиясына 1,5 сомдон кошулган, аны алып атам. Учурда балдарынын, келиндеринин, кыздарынын, күйөө балдарынын, неберелеринин, чөбөрөлөрүнүн бекем кучагындагы эне кичинесинен эле ыргүүгө жакындыгынанбы бүгүнкүдөй салтанаттарда жамактатып жибермеги бар. Бул өнөрү неберелерине да ооп, алар азыр манасчылыктын алипбесин өздөштүрүшүүдө. Айтмакчы, анын 8 баласы, 34 небереси жана 38 чөбөрөсү бар. Алды 68, арты 1 жашта. Чын чындап келгенде бүгүнкү кош майрамында бала бакырасынын небере чөбөрөсүн төркүн көрүккө чыгарган Гүлбүбү апа баатыр эне наамын албай алганда анча эле капа эмес. Анча да анын 8 уул кызды, 34 неберени, 38 чөйрөнү эрежеге жеткиргендигин эске алсак, эмгеги бааланса эч качан ашыктык кылмак эмес. 2 уулу Ташпашат айылынын фермерлери мал жандуу, чарбачылык жумуштарды ийне жене чейин билген Гүлбүбү апа аларга да кеп кеңештерин айтып, жеңилдерин жерден, оорлорун колдонулат. Ага балдары терең ыраазы. Мамаша сакмалда иштеди, болгон жерде бүт чөп иштеди. Жакшы бүтөр иштештер азыр бизге кеп кеңеш берип турат. Ошонун насаат менен эмеге да оокат кылып жүрөбүз. Облус, район, айыл бийлик ээлеринин жана тиешелүү мекемелердин жетекчилеринин кайдыгерликтери жана көңүл коштуктарынан 90 жашка чыкканча мыйзамдуу сыйлыгынан куржалак экени арыз муун айтып өйдө жактагылардын тынчын деле албайт. Ал үчүн баардан мурда 80 чүрпөсүнүн аман эсендиги башкы орунда. Бөлөкбай Шеримбеков, Жеңишбек Абдылдаев, Нарын жаңылыктары, Нарын району. Ал эми ар кандай жумуштары менен сапарга чыгышкан айымдарды Нарын облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн инспекторлору куттукташты. Тагыраагы алар кала аймагындагы айдоочу айымдарды токтотушуп, аларга гүл жана каалоо тилек жазылган баракчаларды ыйгарышты. Мында алар бир гана айдоочу айымдарды куттукташпастан жүргүнчү болуп бара жаткан апаларга дагы белектерин ыйгарышты. Мындай саамалык аталган бөлүм тарабынан жыл сайын уюштурулуп келет. Саламатсыздар, областтык жол бөлүмүнүн болсун деген байрагыбыз менен байрагыбызды токтолуңуз. Ошо. Аялдар эл аралык байрам менен куттуктайбыз. Абдайым ошо автоунаңыздан шамал өтүп жүрө берсин. Аз да болсо көптөрүңүздөн белек тартып атса. Жол коопсуздугу кызматкерлеринин ишлерине ийгилик, мындайды күткөн эмеспиз чын эле. Чоң рахмат, бар болуңуздар, сиздер бар, биздин санабыз тынч. Жол кырсыгы болбосун, ишиңиздерге ийгилик. Нарын облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан бүгүнкү кирип келген 8 март
el aralık ayımdardın, ayımdardın, apalardın, ejelerdin, karındaştarıstın mayram menen kuttuktayız. Alara kalarız, çınden soğuk, uzun ömür, übülelük, bakıt. Anan uşul bizden iş çarağız, jıl sayın uyuşturul ötkörlöt. Öz üstün çakan belekter, avtoon aydağan ejelerizge, apalarızga, jana karındaştarızga berilet. Майрам күндөрү көпчүлүккө эс алууда болсо, айрым кызматтагылар калк кызматында жумушта. Адам өмүрлөрүн сактоо үчүн алгачкы медициналык жардам көрсөтүүдө тез жардам бөлүмүнүн бүгүн 9 кызматкери нөөмөттө туруп, чакырууларга чыгышууда. Алардын иш жагдайын кесиптешим Жапара Садык Казиева көрүп келген. Алло, саламатсыздарбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Тез жардам диспетчер Садык алып атат. Чакырып берейин деп аттым эле Жапараныктан. Эмне болду эле? Анара Сыдыкова 14 жылдан бери тез жардам бөлүмүндө фельдшер болуп эмгектенет. Бүгүн дагы нөөмөткө чыгып, телефондон түшкөн кайрылууларды кабыл алууда айтымында күндөгү салыштырмалуу майрамдарда чакыруулардын саны 2 эсеге чейин көбөйөт. Бизде майрам күн деген болбойт, мен кандай түшүлсө ошо боюнча кетебиз. Башка күндөргө салыштырмалуу майрам күндөрүндө вызов көбүрөөк түшөт. Түштөн көбүнчө кечке жок көбүрөөк түшөт. Кээде жана бригада айылдарга кетип калганда жетишпей калган аябай сөгүп көп эметебиз иши вирус менен больнойлор үчүн урушабыз болгул эле болгула депчи бир эки бригада айылга кетип калганда аябай эле кыйын болуп кетет кээ бир чакырыкка түшкөндө түшүнүшөт элдер ай ушундай эле өзүңөр келе аласыңарбы десе кээ бирөө болсо айтпаган айтып аябай урушушат Нарын облустук үй бүлөлүк медицина борборунун алдындагы тез жардам бөлүмүндө жалпы 36 адам эмгектенет. Булардын ичинен 15'in аял жолдоштор түзөт. Күнүнө 3 бригада кал саламаттыгын сактоо үчүн 1 сутканы нөөмөттө турушат. Бул аралыкта Нарын шаар менен Нарын районунан жалпы 30'га жакын чакыруулар түшөт. Ал эми майрам күндөрү чакыруулардын саны 50'ге чейин жетет. Бүгүн майрамга байланыштуу болгондо бизде усиленный режимде турабыз. Бардык жардамыбызды кечиктиргиз көрсөтүүгө аракет жасайбыз. Эми майрам аралаш болгондо пишек отравления дагы көп болот. Ашказан оорулары, ичек карын оорулары менен кайрылыштар мүмкүн. Биз ошолорду убагында тейле, убагында жардам көрсөтөлү деп даяр болуп турабыз. Бардык дары-дармектерибиз жетиштүү, бензиндерибиз жетиштүү. Так эле 3 машина иштейт, 3 райондо кошот тейлейбиз. Ошондой бир 75-80 миң кишини тейлейбиз. Тез жардам бөлүмүндө 12 жылдан бери эмгектенип келе жаткан Саадат Калдыбаев 3-жолу 8 март майрамында нөөмөткө чыгууда. Азырдагы кан басымы жогорулаган бейтапка ыкчам жардам көрсөтүүгө баратат. Ар бир чакырыктардагы бейтаптардын абалы кызматкерлердин көз алдында калат. Эгер өз учурунда өмүрдү сактап калууга жардам көрсөтө алса, өмүр сакчылар үчүн чоң майрам. Азыр кан басымы көтөрүлүп атат деп 50 жаштагы апага бардыбыз. Ошол эсли кан басымын түшүрүп өз убагында түшүрсөк Биз үйүндө калтырабыз. Болбосо стационарга, ооруканага алып келебиз. Кээде тяжёлый вызовтор болот, экстренный вызовтор болот. Ал вызовторго барганда майрамды деле билбей эле ошо тиги оорулууну өз убагында больницага жеткирсек, өмүрүн сактап калсак, ошол эле майрам да бизгечи. Жүрөгүбүз ооруйт, аябай ушундай бир сутка бою тиги ушул кээде ыйлаган күндөрүбүз да болот да. Ар бир чакырыкка барганда биз деген элдин ден соолугун эле тилейбиз да өз убагында жардам көргөзүп калсам экен ооруканага өз убагында жеткирсем экен деп ошол биздин жетишкендигибиз болот Маалымат үчүн айтсак, өткөн жылы тез жардам кызматына жалпы 7564 чакыруу түшкөн болсо, жыл башынан бери 1321 кайрылуу болгон. Мындагы адистердин ыкчам аракетинин негизинде өз убагында жардамдар көрсөтүлүп келет. Чапара Садык Казиева, Жеңиш Абдылдаев, Мирзат Муталипова, Нарын жаңылыктары. Мекенге кызмат кылып жүк тартууда айымдардын орду өзгөчө. Тоолу облустагы иш билге кадрлар резервин түзүп, мыкты адистерди таап чыгууда Жылдыз Мамбетованын эмгеги айтарлык. Каармандын бейнесине кесиптешим үңүлгөн. 52-токтом боюнча, область боюнча биз анализ кылдык.
Narын облысынын аймагында кадр маселесин жөнгө салуу жана жергиликтүү өз алдынча башкарууну өнүктүрүү багытында иш алып барып келе жаткан Жылдыз Мамбетованын мамлекеттик кызматта иштегендигине 21 жылдын жүзү болду. Бул аралыкта тармакта бир катар өзгөрүүлөр орун алып, заман агымына жараша жаңылануулар болууда. Башка максат мамлекеттик кызматкерлер ар тараптан өнүккөн билимдүү иш билги, эл менен тил табыша алган адис болуусу башка маселе. Азыр бүт эле мамлекеттик органда мамлекеттик кызматка чындык профессионалдар менен иштегиси келет да, жетекчилер. Бардык айыл өкмөт башчысы болобу, мекеменин жетекчиси болобу, облустук, республикалык жетекчи болобу, баары профессионалдарга муктаж да, себеп заман өзү ошого алып келди да. Анан кийинки мындай ортодогу бир поколение болгон, чындыгында баягы билим деңгээлин өтө жакшы маани бербеген, балким баягы эсирдин тарашы менен ошол учурга туш болуп келген бир поколение болгондо, анан азыркы мисалы кийинки поколение чындыгында өтө мындай билимдүү жаштар чыгып келатат да, анан негизи эле көбүнчөсү сапаттуу, тажрыйбалуу, жоопкерчиликтүү кадрларга муктаж болуп келишет да. Акыркы жылдары ар бир тармакта кадрлар резервин түзүү колго алынып, бул үчүн атайын тест тапшыруу, аңгемелешүү милдети коюлган. Мындай мүмкүнчүлүк ар бир эле адамдын кызматка орношуусуна ачык айкын жолдун ачылышына өбөлгө болууда. Санариптештирүүнүн алкагында баардыгы тең электрондук шартта жүргүзүлүп, ар ким өз күчүн сынай алат. Жеке секторго караганда мамлекеттик кызматка келем деген жаштардын тенденциясы акыркы жылдары көбөйдү, акыркы 2 жылдары особенно көбөйдү да. Мисалы республика боюнча биздин агенттикке деген 2023 жылы 10200 жаран тесттөргө катышкан болсо, ошонун эле 1300 нарындан катышыптыр да. Бул биздин область үчүн аябай чоң көрсөткүч да. Бизде андан сырткары муниципалдык резерв, анан акимдин орун басардык, региональдык резерв дегендер бар да, ошолордон деле нарын тараптан катышуучулардын саны өтө көп да. Жылайып турган, албетте тесттөрүүдөн иргелип калат, тесттөрүүдөн 20-10 эле пайыз өтөт да. Анан бул жерден дагы эми ошол билим деңгээли барлар өтүп кетет да, билим деңгээли күчтүү болсо өтүп кетет. Акыркы жылдары мамлекеттик кызматка иштөөнү самаган жаштардын агымы көбөйгөнү байкалган. Анткени өлкөбүздүн өнүгүшүнө салым кошуу көпчүлүктүн кыялы. Бир кезде мекенге кызмат кылууну кыялданган Жылдыз Мамбетова дагы учурда дассыккан мыкты адиске айланды. Рахат алам да ошол кесиптенчи, себеби жумушту өзүм башынан баштап калгандыктан, бул системаны баардык ычкыйларынан бери, мыйзамдарынан бери жакшы билгендиктен, мындай мен үчүн бир чети оңой, эми татаалда процесстер болот, баягы кайсы бир маселени чече албай калганда учурлар болот. Бирок мен ошону баары чечүүнүн жолун издейм да, баары чечүүнүн жолун чечип бергенге аракет кылам. Жылдыз Мамбетова эмгек жолунда бир катар кызматтык баскычтарды баскан. Учурунда Актала районунда акимдин социалдык маселелер боюнча орун басары дагы болуп эмгектенген. Ишиндеги ийгилиги үчүн бир катар мамлекеттик сыйлыктарга татыган. Атап айтсак, мамлекеттик кадр кызматынын отличниги, министрлер кабинетинин ардак грамотасы жана башка. Эң башкы сыйлык эл ишенимине татып, мамлекетке татыктуу кызмат кылуу дейт. Кайсы гана тармак болбосун, аялдардын ошо коомдогу орду зор. Биз ошол аялдар мамлекеттин өнүгүшүнө биздин айымдар дагы чоң салым кошуп келатат деп ойлойм да. Мындан ары дагы мен ушу аялдардын, айымдардын, биздин эжелердин өлкөбүздүн өнүгүшүнө чоң салым кошот деген ишенчим бар. Каарман өз ишинде мыкты адис болсо, үйдө сүйүктүү жар жана уулдарынын мээримдүү энеси. Чыпара Садыкказиева, Бексултан Жолдошбеков, Мирзат Муталипова, Нарын жаңылыктары. Аялзаты бүгүнкү күндө кайсыл кесипте болбосун ийгиликтүү аркалап, айрым учурларда эркектерди дагы артка калтырат. Мына ушундай сапатка ээ Венера Качкынбаева Нарын облустук сот медициналык экспертиза бөлүмүнүн тажрыйбалуу кызматкери. Аталган мекеменин эмгек жамаатынын басымдуу бөлүгү айымдар. Түйшүктөрү оор, аткарган иштери абдан татаал ушул системадагылардан кесиптешим Жаркын Айгүл Ташыр кызы кабар алган. Мен азыр соттук медициналык экспертиза бюросунун биология бөлүмүндө турам. Оор кесипти аркалаган ак халатчандар бүгүн майрамга карабай иш үстүндө. Анткени тергөөчүлөр алып келип берген далил заттар берилген мөөнөттө бүтүрүлүшү керек. Дагы бир кылмыш окуясынын бетин ачууга багытталган далил буюмдар. Соттук медициналык экспертизанын лаборант айымдары дароо ишке киришти. Изилдөө иштеринин белгиленген мөөнөтү бар. Адамдардын жашоосунда жолуккан оор кырдаалдарда жардамга келчү бул мекемеде Венера Качкынбаева 27 жылдан бери иштейт. Ары оор, ары жоопкерчиликтүү кесипти аркалаган айым кесиби эбегейсиз чоң жоопкерчиликти жана тактыкты талап кыларын айтат. Анткени мекеменин аракетинен адамдардын тагдыры көз каранды. Чапталып, печат койдук, өздөрүнүн тергөөчүлөрүнүн колдору менен бизге өткөрүлүп берилет.
Мына бул канга боелгон бычак, балта жана башка далил буюмдар кече түнү сот экспертиза бөлүмүнө тергөөчүлөр тарабынан алынып келинген. Кылмышка шектелип кармалгандардын колдонгон далил буюмдары эми дыкаттык менен сот медициналык экспертизанын кызматкерлери тарабынан изилдөө жүргүзүлүп, аныкталып берүүлөрү керек. Кесипти аркалап калганыма аябай сыймыктанам. Баягы оор болсо дагы ушул кесипти баягы сүйүп иштейм. Аябай шашып келем жумуш үйдөн. Ушул кортундумду бүтүрүп бериш керек эле деп иштейбиз. Биз көбүнчө ошо укук коргоо органдары менен көбүнчө тыгыз байланышта иштейбиз. Анткени биздин жумушубуз ошолор менен тыгыз байланышта. Тергөөчүлөр далил заттарды алып келет. Ошо далил заттардан биз ар кандай адамдан бөлүнүп чыккан заттарды аныктайбыз. Токтомго суроо коюлат, ошонун негизинде биз иштейбиз. Венера айым өз кесибин сүйүп иштегендиктен эртеден кечке микроскопту тиктеп, журналга катталган ар бир материалдарды дыкат изилдөөгө аракет кылат. Далил буюмдарды сактоого, тоңдурууга жана колдонгон аспаптарды бышырууга алынып келинген аппараттар мындагы кызматкерлердин жумушун бир аз да болсо жеңилдетет. Ушу изилдөө боюнча ушул холодильникке сактайбыз. Кандар холодильникке турат, баягы керектүү кандар, сывороткалар холодильникте турат, сакталып, өзүнүн термометр бар, ушул эмесин көрсөтүп, сывороткалардын баарын, кандарды ушул жерге сактап, анан изилдөөгө материалдардын баары ушул жерде турат. Соттук экспертиза бөлүмүндөгү айымдар айрым учурда жансыз денеден анализ алуулары керек болот. Мындай шартта кызматкер айымдар коркуп калбоо үчүн өзлөрүн жакшылап даярдашат. Кандай гана жагдай жаралбасын, мындагы ак халатчандар дайыма даяр туруп, ишиндеги жоопкерчиликти жогору коюшат. Ушул кесиптин оордугу бул өзгөчө оор деп эсептейм да. Тирүү кишилер менен иштеген бул таза жумуш да. Анан мисалы үчүн бул адамдан чыккан, бөлүнүп чыккан зат менен иштеш бул абдан чынында татаал оор, өзүңө психологический жактан, эмоциональный жактан, физический жактан дагы оордукка туура келет да, баарын көтөрүүгө. Өлгөн кишиден бөлүнүп чыккан зат өлүк клеткалар менен иштегенге туура келет. Кийим кечесин алып келишет. Мына өзүңөр күбө болгондой эле мына орудие убийства дейт, мына ушунун баарын тергөөчүлөр алып келип берет. Белгилей кетсек, учурда анализдерди тез чыгарып берүүчү заманбап жабдуулардын жоктугуна байланыштуу бир кылмыштын бетин ачуу үчүн 15 күн же 30 күн убакыт керектелет. Мындан улам алар кат аркылуу тиешелүү жактарга кайрылып, ДНКны так жана ылдам аныктап берүүчү аппарат сурашкан. Дагы бир маселе учурда райондук оорукананын аймагында жайгашкан өлүккананын дагы абалы начар. Шарттын жоктугу мындагылардын иштөөсүнө да чоң кедергисин тийгизүүдө. Жаркына Күлташыр кызы Жолдошбек Курманбеков, Мирзат Муталипова, Нарын жаңылыктары. Жогорудагы каармандарыбыздай эле түйшүгү түмөн жоопкерчиликти жана тактыкты талап кылган милдеттерди Гүлбарчын Капарова жана Толгонай Молдобекова дагы аткарышат. Биринчиси жазаларды аткаруу кызматында, экинчиси өрткө каршы күрөшүү бөлүмүндө эмгектенет. Мына ушундай өзгөчө кесипте өзгөчөлөнүшкөн алардын мээнеттери кийинки сюжетте. Иштесем деген ойлорум бар, алай Эркектерден кем калышпай, күн түн дебей, өзүнүн коопсуздугун экинчи орунга коюп, жаза аткаруу кызматында иштеген айымдардын бири Гүлбарчын Капарова. Аткарган милдетинин оордугуна жараша жоопкерчилиги дагы чоң. Ушундан уламбы бүгүнкүдөй майрамдарда иш үстүндө болууга туура келет. Биздеки баягы жазаларды аткаруу болгондуктан уже кылмыш ишин кылып жазаны аткаргандан кийин бизге келип түшөт мекемеге, алар менен иш алып баруу аябай эле оор болуп эсептелинет. Ошого карабастан баягы иш ата мекенге кызмат кылабыз деп келгендиктен мекенге кызмат кылабыз. Кандай учур болбосун, түнкүсүн болобу, күндүз болобу, ар кандай мезгил болот, ар кандай учур болот. Түнкүсүн дагы кээде келгенге биз мажбур болобуз, ачыгын айтканда мекемеге деп кызмат өтөп, баягы ата мекенге кызмат өтөп келебиз. Каарманыбыздын Нарын шаарындагы номер 24-чү жаза аткаруу кызматында иштеп келе жаткан анан 5 жылдын жүзү болду. Убакыттын бул аралыгында баардыгын так сактоо менен өзүнө берилген тапшырмаларды өз мөөнөтүндө бүткөрүүнү адатка айландырган. Ошого жараша бир нече жолу жетекчиликтин сыйлыктарына арзыган. Аялдардын эл аралык күнүндө дагы ушул салт бузулбады. Бүгүнкү күндө бизде жаза аткаруу кызматынын номер 24-чү мекемесинде жалпысынан
8 kız 8 ayım işleydi. Şu cumuşun orta talan karavastan cumuşların tağat karp gelişet. Bu siz bilgende tergü izolatöründe cumuş var. Bu karavastan günü tüne de iştir gelişet. Anlayıp beterim bugün 8 Mart ayımlarım ayran için cümlekte unuttuktayım. İşlerine ilgilik, en soluk. Bugün İceğimizden, karındaşımızdan, yenilerimizden bağırımızın bayramı. Şimdi bağırlarına kalıp getirelim. İşlerine alban alban ilgilikler olsun. Oğuz zamanlar şu. Ata kesibin ulantkan Gülbarçın ayım üyü bülösünün dağı kutu. Убакыттын тартыштыгына карабай бала бакырасын башка орунга коюп, аларга энелик мээримин төгөт. Ал эми өзүнүн жолун жолдогон кызына атасы дайыма ак батасын берип, амандыгын, ден соолугун, бактысын тилейт. Өзү тандады, мен жок деген жокмун, кызым иштесең иште дедим. Азыр ошо мына иштегенде 5 жылга толукталды. Жакшы иштеп келет атат, Кудай буйруса, башка жерге да барып которулуп иштеп, опытына бир айт этип келди. Ушу 4 кызымдын арасынан ушул улуу кызым ушул органда иштеп жатат. Кудай буйурса жакшы, мына семьясы менен неберелерим турат. Кудай буйурса аман эсен, пенсияга жет кызым. Ишиме ийгилик болсун, жемиштүү болсун кызым. Ошол үй бүлөңө бакыт жашоо. Ооми. Ошондой эле өзгөчө кесипте өзгөчөлөнгөндөрдүн катарында Толгонай Молдобекова дагы бар. 6 жылдан бери Нарын району жана Нарын шаары боюнча өрткө каршы күрөшүү бөлүгүнүн кезмет нөөмөтчүсү кызматында эмгектенет. Бала күнүнөн мекенге кызмат кылууну кыялданган ал кесиптештери арасында урмат сыйга ээ. Антсе да эркектер менен тең таймаша иштөө аялзаты үчүн анча жеңил эмес экендигин жашырбайт. Мисалы бизге тревога деп коебуз, сөзүбүз менен. Ошондой маалда чакырылабыз күнү түнү, биз даяр болушубуз керек жумушка. Биз военный адам болгондон кийин элге кызмат кылып атпайбызбы? Ошонун аркасы менен баягы күн түнү болбосун, кандай момент болбосун, 40 мүнөттө келип калышыбыз керек да жумушка. Өзүбүздүн керектүү, жумушка керектүү оокаттарыбызды алып биякта болуп калышыбыз керек. Нургүл Курманалиева, Бактияр Сарсаров, Нарын шаары, Нарын жаңылыктары. Дегенкиси кыргыз аялзаты кайсыл тармакта болбосун күчтүү жана башкаларга үлгү. Маселен, балбан кыздарыбыз ар кандай бүткүл дүйнөлүк таймаштарда баш байгелерге арзышып, байрагыбызды бийек желбиретип келишет. Күйөрмандар көнүп калган мындай ири жеңиш бүгүнкү аялдардын эл аралык күнүндө дагы жаралды. Ушул тапта Туркиянын Анталия шаарында өтүп жаткан эл аралык мелдеште кыргызстандык Айпери Медет кызы 76 килограммдык салмак категориясында чеберчиликтери өтө жогору япониялык, россиялык, казакстандык атаандаштарын ишенимдүү жеңип алтын медаль таанды. Кошумча маалымат иретинде Түркиядагы күч сынашууларга дагы 8 кызыбыз катышып жаткандыгын белгилейли. Бүтүндөй кыргызстандыктарды сыймыктандырган мына ушундай жагымдуу кабар менен Нарын жаңылыктарынын кезектеги чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Майрамыңыздар майрамга улансын. Урматтуу айымдар, сиздер бар дүйнө жарык, амандыкта көрүшөлү.